Учурда оорунун белгилери байкалбаган 724 бейтап үйүндө жатат. Аларга үй шартында дарыланууга уруксат берилген, бирок бардык эрежелерди катуу сакташы керек. Учитывая ситуацию, учитывая их просьбу, значит, что они берут обязательства, заполняют специальный анкет-опросник, и мы разрешаем им дома находиться, получить общеукрепляющие и повышающие иммунитет лекарственные препараты, обильное питье, правильное питание. То есть самое главное повышать иммунитет. Амбулатордук дарыланууда жаткан бейтаптарга коюлган талаптар, бардык байланыштарды токтотушу керек. Бир үйдө же бир батирде жашагандар менен дагы дарылануу бүтмөйүнчө үйдөн чыкпашы зарыл жана дарыгердин көрсөтмөлөрүн калтырбай аткарышы керек. Колду самын менен жууп антисептик колдонуу кажет. Идиш аягын өзүнчө бөлүп, жеке тазалык каражаттарындагы башкаларга кошпой, чүчкүрүп жөтөлгөндө бир жолу колдонуучу салфеткаларды колдонуп, бетти дагы бир жолу колдонуучу салфет салфеткалар менен же жуулган колдор менен гана кармоо кажет. Уюлдук телефонду ар бир 3 саат сайын дезинфекциялаш керек. Дааратканага же жуунуучу бөлмөгө киргенден кийин сөзсүз түрдө сантехниканы жана эшиктин туткаларын хлор менен дезинфекциялап, жеке жүз арчыны колдонуусу шарт. Абалыңыз начарлап жатса, жаңы симптомдор байкалса, күтүүсүздөн 103 номуруна чалып, тез жардам кызматын чакыруу зарыл. Оорулу менен жашап жаткан жарандарга керектүү эрежелер: колду тез-тезден самын менен жуу, үйдөгү оокаттарды эмеректердин үстүн тазалоочу каражаттар менен сүртүү, чүчкүрүп же жөтөлгөндө бир жолу колдонуучу салфеткаларды колдонуу, имараттын ичин желдетип туруу, аралыкты сактап 1,5 метрге чейин жакындабаш керек. Илдетти жугузуу тобокелдигин азайтыш үчүн бет кап кийүү зарыл, дени сак режимди сактоо, оорулуу менен баарлашуу үчүн уюлдук телефон колдонуу. COVID-19'un симптомдору байкалган учурда 118 номуруна чалуу кажет. COVID-19'un белгилери: дене табы көтөрүлөт, жөтөлү, деми кыстыгып дем алуусу оорлойт, булчуңдары ооруп, шалдырайт, баш ооруйт. 118 кызматына кайсы учурларда кайрылса болот? Оорунун белгилери пайда болгондо, акыркы 2 аптанын ичинде тобокелдүү жайларга барган болсоңуз, акыркы 2 аптанын ичинде тобокелдүү жайларга барган жарандар менен байланышта болгондор, COVID-19 аныкталган жаран менен байланышта болгондор. Сегодня работает у нас 14 линий. А также с 22 июня, значит, все колл-центры переходят на круглосуточный режим работы. Кроме этого, в центрах семейной медицины сегодня работают телефоны доверия круглосуточные. Есть телефоны доверия с городскими номерами, поэтому любые граждане, значит, города сегодня могут, кроме колл-центра 118, также звонить на телефоны доверия своих центров семейной медицины, где лица, которые сидят на этих телефонах, они вам дадут сегодня качественную консультативную помощь при обращении. COVID Чекит KG сайтында ишеним номурлары жана үйбүлөлүк дарыгерлер борборунун байланыш телефондору жазылган. Өз алдынча дарыланууга болбойт. Медициналык жардамга кеч кайрылуунун кесепети оор болушу ыктымал.